Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман кечиңиздер менен, Ош шаарында күнүңүздөр менен дегеним. Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул унаа сатылууда, Kia K7, Кореядан жаңы алып келинген, бир айдай болуп калды дейт ээси. 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,4 бензин, коробка автомат. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Сонарлар бар, камера. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, липучкада, протекторлору жакшы абалда. Алдыңкы жүргүнчү тараптан эшигинде ошол ачкычсыз кирүү баскычы бар, үзгүлөрүндө повторитель поворота. Унаанын баасы, айтылыш баасы 18 500 доллар, кеми бар, нак акчага гана сатылат. Алдынан дагы ошо парктроник датчиктери, мынакей адаптивдүү круиз контролдун радары. Фар линзада, оптикалары. Так, мына панорама люк. Алдыңкы айнектери авто режим менен көтөрүлүп түшүрүлөт. Отуруштарын эки режимде памяти, электро жылдыргычтарда. Жол чийин ичинде жүрүү, антизанос, электробагажник, корректировка фар бул жакта, адаптивдүү круиз контроль жана жөнөкөй круиз контроль. Добуш менен башкаруу, мульти баскычтар бар, монитор, навигациясы менен, старт, стоп, классикалык саат, эки аймактуу климат. Бул жакта болсо отуруштардын жылытуусу, вентиляциясы, электроручник, электропарда, драйв мод, спорт, эко режимдерге которуу, камера, рулдун жылытуусу, парктрониктерди өчүрүп жандыруу турат. Чуркаганы 148 524 километр көрсөтүп атат. Анан рулю телескопический, электрорегулировкада. Арканкы орундуктарда дагы эки позицияда жылытуу бар, заводской мындай пардалар менен. Мынакей люк, азыр иштетип көрсөттүк. Бул жагынан да электро жылдыргычтарды. Үчтүү поликтерде. Мынакей бул жакта USB кубаттоочу разъему бар. Так, багажникти эме койсоңуз, басып койсоңуз. Багажный отсек жагы бул жакта эле кыйла кенен. Онун мынакей центральный тоннель бар экен. Узун жүктөрдү жүктөй берсе болот. Органайзер, казаны бүтүн. Зимний баллонда өзүнүн баллондору да бар, беребиз. Баягы жайкы дөңгөлөктөр дагы бар экен да? Ооба. Жакшы. Родная краска деп атат. Унаа от алып жүрүп турат. Моторуна цех жагы. Эки лонжерон тең бүтүн. Чашкалары заводской герметикте. Газовый упорлордо, теплоизоляция, резинасы өз ордунда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын, опцияларын дагы айтып көрсөтө кеттик. Эми маалымат кагазын көрсөткөнчө дагы бир баасын айта кетели. Мына 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 2,4 бензин, коробка автомат. 18,5 миң доллар айтылыш баасы. Ээсинин байланыш номери 0220 87 52 27. Айтмакчы, бул жакта видео регистратор да бар экен, корейский. WhatsApp барбы бул номерде? Бар экен, а? Кошумчалай турган сөздөрүңүздөрдөн. Ошол жайкы дөңгөлөктөрдөн берет экенсиздер, а? Кайсыл жакта болот айтмакчы буна? Өзгөндө. Өзгөндө экен. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унаа базарында да жарыялап сатсаңыздар болот. Же болбосо Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, мен ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергенине ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эмне дедиңиз? Запасной ключ. Запасной ключу дагы бар экен, эки ключ экен да анда. Жакшы.